Ассалому алейкум, урматтуу Москвар YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Ошондо 30-январь, 31-январь күндөн баштап могу Азат тууганыбызга сбор жарыялап, кудай кааласа, тыйындар топтолду. Ассалому алейкум, Азат, келсең, тууган. Алейкум салам. Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, рахмат, Аллага шүгүр. Кудай кааласа, мына бүгүн 14-февраль, тууганыбызды Бишкекке жөнөткөнү даярданып атабыз. Азыр Жуковский аэропортко келдик. Буюрса, баргандан кийин операцияга чейин бир айдай даярдык болот да эми, туурабы? Бир айдык даярдык болот, протездер заказ болунду. Кудай кааласа, бир айдын ичинде результаттар болот, иншалла, операция болот. Рахмат, туугандар, биримдикте экенбиз, кыргыз эли бар экенбиз. Бул тууганыбыз мечтать этип аткан, топтой албай жүргөн акчасын топтоп бердиңиздер, рахмат баарыңыздарга. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ушунчалык колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, иншалла, да акча чогулду. Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болуп берсин. Бала чакаңыздын сый урматын көрүп жүрүңүздөр. Рахмат, иншалла, баары жакшы болот. Кудай кааласа, акырына чейин чыгарып беребиз, туугандар. Жүгүрүп кеткенге чейин тартып берем, туугандар, иншалла. Операциядан кийин бир абалыңды көргөзөбүз, иншалла, элге. Кудай кааласа, иншалла. Ооба, сен жүгүрүп кеткениңди көрөйүн деген бир адамдар бар эле, иншалла, жүгүрүп кетсин, ата энесине кызмат кылсын деп. Рахмат, туугандар, биримдикте боло берелик эй. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Анан биздин демөөрчү кири чыкты маселелер боюнча могу Эрин таксырга кайрылыңыздар. Базадан, черныйдан текшерип бериши абсолютно акысыз, 24 саат бою чалып тынчтансаңыздар болот. Биримдикте боло берелик, туугандар. Жарнамалар боюнча могу өйдөдөгү номерлерге кайрыласыздар. Аманда туруңуздар, көрүшкөнчө.